Жаңы новостройкада болгон окуя. Бүгүн алты үйдү катарынан сүзүп коюптур. Ушу органдарга кайрылат элек, мына жерде элдин баары кайрылып, элдин да сөзү бар экен, айтыңыздар, байке. Урматтуу президент Садыр Нуркожоевич жана башка биздин өкүлдөр, эми Кыргыз мамлекетинин жараны болгондон кийин, Кыргыз мамлекетинде жашап аткандан кийин, баардыгыбыз мыйзамды сыйлаган жарандарбыз. Ошол мыйзамдын чегинде бүгүн бир орозо айында жакшы эмес иш болду. Башкача айтканда, ушул мост 249 контуруна тиешелүү жер тилкелери канча жер, 295-контур, жер тилкеси 15-жылдан баштап мына 25-жылга чейин 10 жыл ушул иш бүтпөй элечи. Эми бүгүн саат 10-11лер чамасында Кабаев Майрамбек деген бир жаран соттун чечимин күтпөстөн, сот процесси жүрүп жаткан убакта өзүн билемдик менен Сокулук айыл өкмөтү, жер адиси, милиция мүчөлөрү менен кошо биргеликте ушул жерге келип, бул жерлердин баардыгы өкмөткө өткөн деген таризде экскаваторду канча бир суммага жалдап келип туруп, мына ушул жерлердин баардыгын буздуруп салды. Эми көрсөңүздөр болот, мына бул жерде бир үч комната үй салынган, ошол бузулду. Анын ар жагында мына бул жерде фундаментке тийиптир, аяк жакшы буза албай коюштур. Мына наркы үйдүн крышасы кетип калган. Үй турган, мына ошол бузулду. Анын ар жагында дагы эки фундамент бар болчу, ал фундаменттерин оодарып, ал жакты да бузду. Анын ар жагында дагы бир комната үй бар болчу, аны да бузду. Анан дагы бир жерде, бул көчөдө бар, бул жерде да атап койсоңуздар болот, бул көчөдө дагы бир фундамент бар болчу бир жарандын, анысын да бузду да. Кыскасы, бүгүн ушундай бир иш болду. Ошого мына элдин баары топтолуп жатат. Ошого сиздерден сураныч: ушул биздин иштерибизди өзүңүздөр карап, көзөмөлдөп, мыйзамдын чегинде аз убакыттын ичинде иштерди тезинен карап, чечим чыгарып бериңиздерди суранабыз. Толуктай кетсек, урматтуу Камчы Кылышаевич, сизге да кайрылат элек. Мына могу элдин атынан, общий эл, биякта сотрудниктер турат. Могу жакта үйлөр да бузулуп кеткен. Мына бузулганына байланыштуу мына жерде үйдүн ээлери да бар. Гектарщиктердин айынан ушулар жапа чегип атат. Мына баардыгы сүйлөп, өздөрү сөздөрүн айтып атат. Мына үйлөр да бузулган үйлөр. Булар соттун чечими жок, эскертүүсү жок, саат 10дор чамасында келип, бүгүн бузуп кеткен баардыгын. Экскаваторду азыр участковыйлар алып кетти. А бул жакта тергөөчү, участковый баары жүрөт. Мына тактай кеткенде ушул баары, мына элдер да, өзү бузулган элдин баары жүрөт мына жерде.